Ә, мына ушул рамазан айдын өзгөчөлүктөрүнүн бири мына ушул орозо айында куттуу орозо айында кадыр ә, кечеси кадыр ә, түн урматтуу бир тууганым болот ошондуктан кудай таалам кадыр түндү баса белгилеп өзүнчө бир сүрөөнү толук бойдон бүтүндөй бойдон ушул кадыр түнгө арнап түшүргөн курани каримде бир сүрөө келет андан сырткары курани каримде башка бир аяттарда дагы мына ушул кадыр түндүн кадыры жөнүндө кудай таалам өзү бизге баяндап айтып берет الله سبحانه وتعالى قرآن كريم ده بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروغ فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر мына ушул беш аяттан турган ляйлатул кадыр сүрөөсү бүтүндөй ляйлатул кадыр кадыр кечесине кадыр түнүнө арналган ал эми сырткары духан деген сүрөнүн өзүндө алгачкы сегиз аятта дагы ошол кадыр түндө курани карим түшкөндүгү жөнүндө урматтуу бир тууган баяндалып أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين من أوشو سيغي خدرت ما تبرتوها من أيتلب чындыгында бұл кадыр түн эмне үчүн кадыр деп да айтылынган десе араб тилиндеги қадыр деген кадимки кыргыз тилиндеги қадыр деген қадыр барктуу дегенге барат анткени ушул түн башка түн, түндөргө қарағанда анын кадыры кыйла жогору анын барқы бардығынан өтө бийик урматтуу бир тууганым экинчи бир мааниси кадыр тегени урматтуу бир тууганым чечим жана тагдыр күнү деген анткени мына ушул түндө бир жылдык чечимдер кабыл алынып бир жылдык тагдырлар өзүнүн иретине тартибине түшөт деген маани келип чыгат ошондой эле бардыгын жай жайына жайгаштыруу түнү деп дагы айтылды анткени ушул түндө тагдыр өзүнүн ордуна келет деген маани же болбосо кадырлуу даражалуу түн дегенди بياتن بير ابن عباس رضي الله تعالى عنه ميتات أن الله عز وجل يقدر في ليلة القدر ما يكون في كل تلك السنة من مطر ورزق وإخياء وإماتة إلى مثل إلى مثل هذه الليلة من السنة الآتية. أزرتي ابن عباس رضي الله عنهما أيتات حقيقة الله سبحانه وتعالى من أوش القادر эмдиги жыл ушул маалга чейин боло турган бардык нерсенин тагдырын чен өлчөп бизге берет кандай жамгыр жаайт кандай ырыскы болот кимде төрілуд, ким төрөлөт ким өлөт жана ушуга окшогон баардык нерсенин баардыгы мына ушул түндө эмне тагдырга урматтуу бир туугандар жазылынат дейт азирети имам зухрийден рываят кылган Шарафи. кадыр кечеси деген кадыр түнү деген бул эмне улуулуктун жана касиеттүүлүктүн түнү деп айтат урматтуу бир тууган демек ушул кадыр түндүн касиети менен адамдар өздөрүнө касиет топтоп кадыр түннүн улуулугу ұл менен адамдар өздөрүнө улуулук ұл топтойт деген урматтуу бир тууганым маани келип чыгат курани каримдеги кадыр кечеси сүрөсүндөгү биринчи аяттабиз курани каримди кадыр кечесинде эмне кадыр түндө түшүрдүк дейт уламалардан бул жөнүндө эки түрдүү жоромол айтылат биринчиси курани каримди жер ә, асманына кудай таалам толугу түшіліп түшүрүп андан кийин бүтүндөй жыйырма үч жыл бою адамзатка пайгамбарыбыз алейхи саламга түшүрүп берип турган кудайдын астында жер асманына мынау ошол кадыр кечесинде түшүрүлгөн дагы андан ә, кийин ошол жерден жерге бізге пайгамбарыбыз алейхи саламга ар бир окуяга жана башка бир нерсеге байланыштуу болуп жылда куран түшүп бүткөн экинчи бир көз карашта ошол курандын алгачкы аяттары түшүп баштаган күн дагы мына ошол эмне рамазандын же ошол кадыр түнгө урматтуу түргі бир туугандар туура келет деп эмне айтылынат экен экинчи аяттакадыр түндүн кадырын эмне нерсе сага билдирди дейт бұл деген кадыр түннүн қаншалық канчалык аракет кылсаң дагы канчалык божомолдоп жоромолдосоң дагы анын кадырын баасын баркын биле албайсың дейт кадыр түндүн кадырын эмне нерсе билдирди сага дейт демек аны кудайым өзү айтып билдирмейинче эч ким аны биле албайт аны билген менен ага акылы көрүп көзү угуп кулагынын кадырети кудурети анын дарамети урматтуу бир туугандарым жете албайт деген маани келіп чыгат құдай таалам өзі мына ошентип айтып Альфи туруп ал қандай кечесі ал қандай түн дегенде аның бірінші артыкчылыгы ал миң айдан ашық болған миң айдан жақшырақ болған мына ушундай түн деп айтты урматтуу бір тууганым кадыр түнді сен қайдан білесің деді ал деген сөз сен билбейсиң мен сага білдірсем ғана білесің болбосом маның қадырына жетпейсің да билбейсиң деген мағына келіп чыгат анын бірінші қасиети бұл түн кадыр түн миң айлық ибадаттан жақшырақ деді. Мен ай деген ұрматты бір туғаным бұл деген 83 жыл ә, жана төрт ә, ай ұрматты бір туғаным мына ошол жыл төрт айлық уақытта адам ибадат кыла турган болсо ошол ибадаттардын баардыгына тең ата келген маселе ә, мына ушул жерденде урматтуу бир туугандар эмне айтылат деген сөз келіп чыгат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаллям алып келген шариятта көп нерсе урматтуу бир туугандар кээ бир нерседен кээ бир нерсе айырмачылыгы билинип турат мисалы үчүн кимде ә, ким барып харамдын өзүндө намаз окуй турган болсо кудай таалам ошол жерде соопторун жүз миң эсеге көбөйтүп берет бул ошол меккеге харамга берилнген сооп ал эми пайгамбарыбыз алейхисалам мечитинде намаз окуй турган болсо ал жерде он миңге чейин сооп барып жазылат урматтуу бир тууганым ал эми барған аксага барган адамдарга дагы намазачы жа ошондой эле жеке эмес жамаат болуп окуган адамдарга жыйырма беш жыйырма жети эсе көп сооп жазылат ошондой эле кээ бир мекендер кээ бир убакыттар кээ бир адамдарга даг кудай таала мына ушинтип эмне экен башкаларга караганда көбүрөөк кылып берип койгон чындыгында кадыр түн бизден жашыруун кудай таалам кадыр түндү рамазан айнын ичинде койгон болсо ошонун кадыр түндүн акыркы он күндүктө экендигин пайгамбарыбыз алейхисалам кудайдын уруксат берүүсү бізге бизге айтып берген урматтуу бір туугандар емне үшін жашыруун десе жашыруун болған нәрселер бар біз білеміз пайгамбарыбыз алейхиссалам айтады жұма күндө ушундай бір убакыт бар ошол күнү дуа кылсаңар ошол уақытта ал дуа сөзсүз түрде қабыл болады деп демек жұма күні таң атқандан баштап ошол асырға чейин кечке дуа қылса балким ошонун ішінде бір жерге камтылып калган же болбосо пайгамбарыб алейхисалам айткандай ис құдайдың ұлық бір аты бар ошол атты уш қойып ошол аттың атын айтып тұрып сурасаңар құдай таалам дуаңар сөз кабыл кылат деген демек құдайдың токсон тогуз ысымынын баардыгын айтып тұрып ошоның ішінде бірінде балким бар деп туруп ә, дуа кылабыз демек сооптуу иштерди жақсы нерселерге да кудай таалам бизге жашыруун кылып көрсөтпөй бекитип койгон болуп деген адам әрекет қылсын іздесін деген мағына кадыр түн дегендин мааниси кейбір бир залкар аалымдар айтат урматтуу бир абу ханиф рываат кылышып кадыр түн жыл бою жөн нары бери басып жүрүп кадыр түн деп айтылынган күнү келип эле ибадат кылып калуу менен болбойт балким ошол кадыр түндү кыдырды издегенде издеш керек болот ал жыл бою изилделет ар бир күнү кадыр түнгө сыяктуу туруп тахажуд окуган адамга кудай таалам кадыртүн туш кылып коет дейт кызыр алейхисаламды билбеген адам билбейт аны аны көрүп тааны албайт урматтуу бир тууганым бирок ошол кызыр алейхисаламга жолугуш үчүн жолуккан бардык адамдарга жакшы мамиле кылып ошолордун баардыгына өзүнүн көмөгүн көрсөтүп ошолордун баардыгына мындай бир жумшактык мамиле кылып ошолордун бири кызыр болуп калабы дегендей эле кадыр түнгі дағы әрбір түн әрекет қылса құдай таалам ошол рамазанның ішіндегі күндердің біріндегі кадыр түнді ошол адамға туш қылып қояды деген маани мына ушундан бір туғандар туугандар келіп келип чыгатмына ошол түні периштелер жана жебрейил периште баш болып бардығы құдайдың уруксаты менен ошол иштердин баардыгын бүтүрүү тагдырга жазыла турган нерсенин баардыгын тагдырга салуу үчүн мына ушул жерге биздин ааламга түшөт деди булар жөн эле түшө бербейт булар вазифа менен булар миссия менен кудайдын өзүнүн уруксат берүүсү менен түшөт урматтуу бир тууганым болбосо кудай тааладан ошол уруксат берилинген периштелер өздө иштерин кыла бермек бирок мына ошол күнү периштелер атайын өзгөчө уруксат менен өзгөчө бир макам менен эмне жерге жебреил периштнин коштоосунда урматтуу бир туугандар эмне урматтуу бир туугандар келип түшө турган болот кудай таалам ошол ушул күнү боло турган иштердин баардыгын бүтүрүү үчүн периштелер урматтуу бир туугандар эмне келет деп айтты бул боюнча имам байхаки өзүнүн ушу абул деген китебинде урматтуу бир туугандар эмне рываят кылат пайгамбар алейхисалам айтат إذا كان ليلة القدر نزل جبريل عليه السلام في كبكبة من الملائكة يسلون على كل عبد قائم أو قائد يذكر الله عز وجل فإذا كان يوم عيدهم باه بهم ملائكته فقال يا ملائكتي عبيدي وإمائي قضوا فريضتي عليهم ثم خرجوا يعجون إلى الدعاء وعزتي وجلال وكرم وعلو وارتفاع مكانه la ujibanahum fayaqul irji'u faqad ghafartu lakum wa badaltu sayi'atukum hasanatin qala fa yarji'una maghfuran lahum Imam al-Bayhaqi özünü Şu'abul İman İmanın butaktarı deyiğin kitabında aytdı Hazret Enes'ten Peygamberimiz aleyhisselam aytti dedi Qadir tune olğanı vaqıtta bir top perishtelerden qolduusunda qoştousunda Cebrail perişte özü düşət dedi ошол күнү отуруп аткан туруппу отуруппу кудайды зикир кылып аткан ар кандай абалда болбосун кудайдын зикиринде болуп адамдарды көрөт аларды көрөт кадимкидей аларга урматтуу бир тууган эмне ошолорго келип түшөт да аларга өздөрүнүн салаваттарын дубаларын айтышат дейт айт күнү болгондо аллах таала периштелерине мактанат экен Ай периштелерим менин пенделеримди карагылачы булар мен аларга парз рамазан, рамазан орозо тутуп бүтүрүштү жана эми дубага кызыгып дубага алек болуп айт намаз окуган чыгышты менин урматым менен кадырым менен улуулугум бийиктигим даражамдын жогорулугу менен мен алардын эмне касам ичип айтам алардын сураганлн суроолорун тилектеринин баардыгын берем деди андан кийин айтат экен кайткыла силер силердин күнөөңөр кечирилип бүттү баардык жамандыктарыңар жакшылыктарга айланып кетти дейт адамдардын баардыгы күнөөсү кечирилген абалда үйлөрүнө кайтып келишет дейт адам кадыр түндү тосуп кадыр түнү айт болгон күнү айтка барып намаз окуп ошол жерде дуба кылса кудай таалам дубаларды кабыл кылып ал эмес кабыл кылмак турсун жамандыктардын баардыгын жакшылыкка оодарып жиберер экен албетте бүгін быйыл айт намазыбыз ораза айтыбыз дагы быйыл окулунбайт анткени дагы деле болсо жанагыдай аты жаман оорунун илдеттери толук түрдө бүткөн жок ошондуктан урматтуу бир туугандар ар ким ошол айт күнү айт намазынын убагында үйүндө болуп бала чакасы менен айт кылып андан кийин дуба кылсын анткени айт намазга себеп менен бара албай калдык бирок айттын кудурети бар айттын касиети бар айт күнү дуба кабыл болот аракет кылып дуба кылсак иншаллах кудай таалам жакшы болот бирок бул жерде карабайсызбы кадыр түндү кошуп андан кийин айтты кошуп демек кадыр түн тоспой калган учурда демек жанагындай послеттердин баардыгы эмне болбой калыш толук түрдө урматтуу бир тууган мүмкүн экен ә, бул майрам ушунчалык майрам ага периштелер баардык мусулмандардын баардыгы эмне аралаша турган майрам ә, бул майрамга каапырлар күнөөкөрлөр баш ийбеген томоюндар кылмышкерлер жана шайтандар аралаша албай калат анткени булар бул кадыр түндү кармай турган касиеттен куржалак калышкан деген маани келип чыгат амрын жаратқан жаратқан, қалайықтың ар бир ішті атқаруыдағы илдеттерин милдеттерін мойынға алып ошол периштелер түшөт дейді демек периштелердин милдети мына ошол құдайты алам, айтқан иштерди мойынға урматтуу бір тууган эне алу болуп экинчиси биринчиси бі, мына ошол миң айдан жакшыраак болсо экинчиси урматтуу бир тууганым ал эмне ә, мына ошол айтып атканыбыздай ошол периштелер жерге түшөт бүт периштелердин башчылыгында жебриил периште түшүп ә, адамдардың эмне жаратқан ә, калайыктын тагдырындагы ар бир ишти аткаруудагы милдеттерин моюнга алып ал эми үчүнчүсү таң атканга чейин ушул түн саламатчылыкта аманчылыкта бейпилчиликте болуп турат эч кандай ызы чуу бул түндө болбойт бул түндө кыйкырыктар болбойт бул түндө баардыгы мемиреп мемиреп мемиреген жымжырттыкка оролуп кеткен ошого сүңгүп кеткен учур болот айтматовт кылым карта бир күн дегендей ошол кылымды арытар бир түн мына ушул урматтуу бир тууганым мына ошол касиеттүү кадыр түн Hazreti İmam Tayalisi Hazreti İbn Abbas'dan rivayet qılıb aytdı. Peyğəmbərimiz (s.a.v.) aytdı dedik. Qadir tünündə Leylatun samhatun talqatun, la harratun və la baridatun və təsbihə şemsu səbixtihə da'ifatan həmra'a. Bu tün mərimli tün budur. Bu tün yumşaq tün budur. Bu tün ötə muzdaq emas, ötə istiq emas budur. Adamğa meyllüm olub, adamğa yağımdu tün budur.

أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أنها تطلع يومئذ لا شعاع لها Әзіреті Үбай бен Қағбайдат пайғамбар жылай айтқан қадыр түрін нерттесі күн шыққанда күндің шоғаласы. Жанағыда шоғалалар жоқ болып тұрып күн шығатты. Демек топ тоғылық болып шоғаласы көрін бөстен тұрып, ұшыл қып қызыл болған авалда көз алып жөріп етірген, алсыз болған авалда күн шығатына ұшыл түнді қадыр түнді бар екенінен қавар береді анан кээ бир адамдар кадыр түндө кармаганың алтын болып калат екен деп қомызын құшақтап же болбосо дагы бір нәрсені кучактап ушинтип отургандар бар алардыкы чындыкка дал келбеген көрініш қадір түн қайсыл түн біз айттық бүгін бүгүн жыйырма жетинчи бүгін бүгүн жыйырма күн мына эртең азыр шамдан баштап нака қадір түн убагы башталат демек жыйырма жети түн болады түн башталып түндөн кейін күн келеді анткени күндүн басталыш түн менен болот урматтуу бир тууганым إمام بخاري جانا مسلم رواية خادستين عبد الله بن عمر أيتات إن رجالا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أرو ليلة القدر في المنام في السبع الأواخر فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرى رؤياكم قد تواطأت في السبع الأواخر فمن كان متخريها فليتخرها في السبع الأواخر. بخاري جانا مسلم روايات عند برغن شادندر بيغن بارسخا кадыр түнү да анан түштеріне кирип басқа болып, кадыр түнгө туш келгенин болуп анан пайгамбар келсе пайғамбар айтат мен силердин түштеріңізді көрдім дейді түшүңөрдүн бардыгы окшош келдиби дейт түшүңөрдүн баардыгы рамазандын акыркы он күндүгү эмес жети күндүгүндө кадыр түн көрүлөт деген түштөрдү көрдүңөрбү кимде ким кадыр түндү издей турган болсо анда ошол акыркы жети күндөн издей берсин дей демек рамазандын жыйырма экиси күнү кечинен баштап эмне издей берсе болот дегенде мына бухари муслимде келет урматтуу бир тууганым Әлемі башқа бір хадисте, хадисте, айтад, ал эми башка бир хадисте бухари айтылган хадисте пайгамбарыбыз алейхисалам айтат рамазан айында акыркы күндүктөгү акыркы он күндүктөгү рамазан айынын акыркы он күндүгүндөгү үчтөн акыркы бир бөлүгүндөгү так күндөрдөн кадыр түнүн издегиле аракет кылгыла деген пайгамбарыбыз алейхи саламдын башка бир осуяты келет урматтуу бир тууганым O şol gündün kaysıl günü kendi peygamberiz bildire. İmam Bukhari rivayet kılad. En yani, ubadet ibn-i samiti kâle haraca nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem le yukbirana bi leyletil kadri. Gündördün bir günde peygamberiz aleyhisselam bizge kadir geçesin aytıp yürüme üçün sıtka çıktı bizge deydi. Fetelâ haracülâni minel muslimin ayte şâteme. O şunda Müslümanlardan ilk adam birinin birine bir sövüşüp, uğruşup, keçişip keç, keç, atkan öyle فقال صلى الله عليه وسلم خرجت لاخبركم بليله القدر من sizlere kader tununu qacan bolorluğun xəbar verəni mən çıxdım eləm deyid Fatala fulan və fulan faru'at Palantemenin tüküncü biri ilə biri söğüşüb atقانın görüb əsimin götürülüb getdi Wa asa an yakuna khayran lakum faltemisuha fi tasi'ati wasabi'ati wal khamisati кудайдын кылганынын баарында жакшылык бар балким таап каларсыңар 7. тогузунчу жетинчи бешинчи кечелерден издегиле деди демек урматтуу бир туугандар адам сөгүнсө уруша турган болсо ошол жерден ырыскынын дагы берекеси кетип калаар экен кадыр түн тапкан билүгөн бул ырыскы болот эле мына ошол ырыскыны эмне адамдар ошентип кетирип алышты демек ошол урушуп жаңжалдашкан үйгө эмне периштелер кирбейт деген периштелер чындап эле ушул нерселерден ыза көрүшөт имам бухари жана имам муслим рываят кылган хадисте абу саид аль худри айтат пайгамбарыбыз алейхи айтты дейт пайгамбарыз алейхи салам рамазандын алгачкы он күндүгүндө этикафка олтурду башында алгачкы он күндүктө этикафка олтурду андан кийин ортоңку экинчи он күндүгүндө дагы этикафка отурду андан кийин башын чыгарып айтты мен алгачкы он күндүктө этикафка отурдум кадыр түндү издедим кийин ортоңку он күндүктө отурдум кадыр түндү издедим

Пайғамбар алейхисалам айтты кадыр түн мага билдирилди бирок кейін эсимен шығарылып қойылды. мен сажда кылдым түнде дейді. О, сажда қылғанда маңдайым дейді. ошол кадыр түннің алдында батқақ менен эмеге ә, сууга тийип сажда кылдым дейт жамгыр жааган бир азыраак башка болгом айтоор мечиттин ичинде жанагы баткак болуп жер топурактан болгон ошол сажда кылгана кадимкидей маңдайыма ылай тийип туруп эмне сажда кылганым билип турам дейт рамазандагы кадыр түндү акыркы он күнүкө издегиле ошол он күндүктүн так түндөрүнөн эмне кадыр түндү издегиле деген сөз келди урматтуу бир туугандар қадір түнінде емне дуа қылынады қадір түнінде пайғамбарымыз алейхисалам айша небізге үйреткен дуасы бар мына ошол қадір түндің өзінің дуасы аллахумма иннака афуун тухиббул афуа фафу анна азыр мына асырдың уағы кирди бизде ошол қадір түндүн күнүнө өттүк ошол дуаны кошумча кошулуп кылсаңыздар жакшы болот аллахумма иннака афуун тухиббул афуа фафу анни аллахумма «Иннекі афуғын тұхиббүл афуа, фа афу аңни». «Аллахумма, иннекі афуғын тұхиббүл афуа, фа анни. аңни». Мұна ұшул, Айшеневі сұрағанды үйреткен қадыртүнін дуа сұрматты бірді оғандар, мұна ұшул болып өсептеледі. Айшеневі сұрады, Аллах нелчісі, қадыртүнін келіп қаза қанды дуағалам ушул дубаны эмне бизге урматтуу бир туугандар эмне үйрөтүп өтүп кетти шариятыбызда акыркы оңуттө боло турган эмне этикаф деген түшүнүк бар этикаф деген түшүнүк урматтуу бир туугандар мына ушол кадыр тапканга болгон аракет деген сөз ошондуктан кадыр десе бүгүн гана отуруп калбастан урматтуу бир туугандар мына ошол эртең дагы бүрсүгүн дагы бүткөнгө чейин аракет кыла берсек балким ошол күндөргө деле камтылган болушу мүмкүн анан биздин элибизде журтубузда жаман адат деп айтсам туура болот мени кечирип коесуздар кадыр түндө биз кадыр түн тосуп ибадат кылбай эле ошол кадыр түндө сабак өтүп тамак ичип ушак айтып анан кадыр түндө ошол дарс болуп кетет чындыгында бул күн дарс боло турган күн эмес балким бул күнү ибадат боло турган күн бул күнү ушак болбой турган күн урматтуу бир туугандар түң катуу түн се биздин артисттер чыгып жарамазанда тарактатып тооктордун баарын үркүтүп уктап аткан анан башкалар башкача кылып эркек аял аралашып алып басып жүрүшкөнү жок шариятта кадыр түн андай болбойт ар ким үйүндө отуруп тосуу керек көп айтып кулагыбыз айттык тилибиз тешилди кадыр ә, түндө мечитке келиштин кереги жок мечитте иштегендер келсе бир жөн ар ким үйүндө өзүнүн намазканасында жай намазын тоссун дуба кылсын деген маанини көп айтчу элек мына быйыл ошол мурда көрбөптүрбүз ә, шейх усмани шейх ил исламдын ошол фатаваларында кадыр түндө ар бир адам өзү жалгыз тоскону макул дептир өз жалгыз болуп мунажат кылып кудайга дуба кылып тосо турган болсо мына ошол ден соолукка пайдалуу жана ошол эле учурда кадыр түн тосконго да лайықтан анткени қадір түндө дуа болуш керек құран окулуш керек намаз окулуш керек зикир қылыш керек фикир қылыныш керек анан кадыр түндө ким қандай тамақ жейт экен тамақ жеген күш шығарып курсакты чоңойтуп андан сыртқары ким қандай мәселе айтат экен деп маселеге кызыкпастан балким ар ким өзү өзі болып бүгін бүгүн сабактарын баарын керек дагы мына ушул эмне урматтуу бир тууган кадыр түндө дуба кылып калганга аракет кылуусу урматтуу бир туугандар зарыл болуп эсептелет қадыр түнді сөзсүз түрдө эки рекет оқусын төрт рекет оқусын деген сөз жок кээ бир иштихат төрт рекет окугула башка окугула деген бірақ қадір түндө кім қанша оқыса жарай берсин адатта бізде жүз рекет оқығандар, он рекет оку он беш айтор канча рекет да оқыңыз, нафил намазды алып алып жана андан башка урматтуу бир туугандар куран окусаңыздар зикир кылсаңыздар жөн эле фикир кылсаңыздар деле мына ошол туура иш кылган болуп эсептелесиздер кээ бир адамдар кадыр түн кечесинде этек кир келип калса эмне кылабыз десе ошол кадыр түн кечесинде этек келген учурда ошол жанагы намаз окубастан куран окубастан ал эми андан башка зикир пикирдин баарын аткара берсе иншаалла толук болот деп жооп бергенге аракет кылабыз